Сиз жеңип алдыңыз. Өзгөчө белек. Алтын слитоктардан турган. Президентибиз айтып атпайбы, алтын алып койгула, выгодный депчи. Мы решили вам золото подарить. Классно. Чоң рахмат. Үйүңүзгө илип койсоңуз болот. Акчамы алайын деп аткам да ушундай. Толтпай эле тапсаң, сеникиден. Онун эмесин өзүм подписчиктериме да ойнотоюн, ошончо болуп калган. Ошон үчүнчү сизди могу беш штук слиток отдельно ала келдик да. А, да, рахмат. Это можете разыграть подписчикам своим. Классно, менин подписчиктерим экен бул мага. Рахмат. Үйгө илип койсоңуз болот. О, рахмат чоң. Кол соңунда окшойт, э? Белек. Ой, рахмат. А, жакты анча жакты атканда. Ошол убакыт болсо окуп коесуз, э. Рахмат чоң. Достор, тапсаң сеники эмне болду дегендерге, мен утуп турмун. Чынында биринчи жолу мындай нерселерден утуп атам да. Действительно, мен биринчи жолу утканга бир аз толкунданып атам. Белек эмне экенин мен азыр билбейм. Сыртка чыгып, чогуу биргеликте көрөбүз. Силер тартып алабы? А, все классно, саламатсыңарбы? Вау! Вам. Спасибо! Поздравляем. Чоң рахмат. Сонун экен. Сиз жеңип алдыңыз. Бул эмне эле? Жакшылап окуңузчу, эмне экен. Бул өзгөчө белек. Вау! Өзүбүз. Алтын слитоктардан турган. Президентибиз айтып атпайбы, алтын алып койгула, выгодный депчи. Мы решили вам золото подарить. Классно! Чоң рахмат. Үйүңүзгө Мен дагы илип койсоңуз чогулткан болот. акчамы алайын деп аткам да ушундай. Чогултпай эле тапсаң, сеникиден. Да. Еще онун эмесин өзүмдүн подписчиктериме да ойнотоюн, ошончо болуп калгандан Ошон кийин. үчүнчү.